Сагындым. Кечир, мен бүгүн бир аз ойлонуп калдым. Эски сүрөттөрдү телефондон карадым. Сен күлүп турасың, мен сага таянып. Ушул жүзүңдү билбейм, неге сагындым. Айтчы мага, ушул суроо кыйнайт ичти. Бирге өткөн күндөр эми сага эч нерсе эмеспи? Мен болсо дагы деле ошол эски көчөдө сен жүргөн издерди издеп келем кечинде. Көтөрүлөт бас, жүрөк согот катуу. Сага жеткизүүнүм, бирок жетеби жанга угуу? Сен мени сагындыңбы же жөн эле унуттуңбу? Башка бактын гүлү болсоң да, бирок мен үчүн сен жүрөктө чийилген эң терең сызыксың бүгүн. Сен мени сагындыңбы? Анда санда ойлойсуңбу? Башка бактын гүлү болсоң да, бирок мен үчүн сен унутулгус бир элесиң, дайым биринчи сүйүү. Канча жолу бармагым тийди номериңе, бирок чалбадым, билбедим эмне кереги. Кезек жек арада агып жаткан убакыт. Сен бактылуусуң, мен болсо дагы деле издейм жарык. Ким бар экен сенин жаныңда азыркы учур? Мен эмесмин, бул чындыкты кабыл алдым кыйын. Бирок кээде түшүмө кирип кетесиң бүгүн да. Кантип жашап жатасың деп сурайсың күлүп. Баспасаң дейт, реверб менен созулат. Балким, бир күнү бир жерден кокустан учурашсак, тааныбагандай өтүп кетпе. Бир кача аркы эски тааныш, эски сүйүү, эски дос катары менден калган эстелик бир жылмайчы. Сен мени сагындыңбы же жөн эле унуттуңбу? Башка бактын гүлү болсоң да, бирок мен үчүн сен жүрөктө чийилген эң терең сызыксың бүгүн. Сен мени сагындыңбы? Анда санда.